Тартып кое берем да, көп айландырып. Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейш Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Эй, мына бала бир нерсени түшүнүп калды мынабычы. Мындай кылып койсом, туугандар, ушул тууганыбыздын машинеси Kia Rio, 2017 жылкы, 1.4 механикада. Документ боюнча бар жогу жакшы дейт. Страховкасы март, апрель, майга чейин өзүмө гана жасалган, коштуруп берем дейт. Анан баасы боюнча буюрса 490 000 коюлду, дагы соода кылып, жакшы түшүрүп алсаңыздар болот. Учурда таксиге бар жогу даяр. Мындай 14-куюлма дискада же бул запас мына запаскасыбы, бул запаскасыбы же наркы запаскабы? Запаска мынау. Мынау а? Титан а? А так темир эле а? А так темир эле, штамповка беркиде. Төртөө тең зимнийби? Төртөө тең зимний. А, болду. Көрдүңүздөр, капоты китайский экен, анын баарын азыр сиздерге көрсөтөм. Лайтбокс бар, ветровиктер бар. Алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический күзгүсү бар. Корректировка фара. Бисмилля рахмани рахим. 248 844 экен пробеги. Бул жерде корректировка фара, мафону бар экен, кондиционер и механика. Чехолдору боюнча бир сири алмаштырасыздар. Лобовой жактары таза. Азыр багаж боюнча, мотор жагы боюнча. Моторду ачып бериң. Да, меткалар ордунда. Капоттун крышкасы да таза. Машина арт жагынан таза экен. Мунун ичинде эмне бар экен? Жаман жабып туруп, бул эмне? Бул неме мынау? Базардан алынган товар эле. А, курткабы? Сатылбайбы? Жок, сатылбайт. Точно? Бул келинчегимдики, анан жок кантип көрөм? Валбрис эмеспи? Жок, Кытайдан. Жакшы. Мынакей. Багаж жагы. Эмне болгон? А? Айта бериң. Так, мына крылосу таза экен. Көрдүңүздөр. Мотор жагы четкий от алып турат. Рулевой рейканы ремонт кылыш керек, алмаштырыш керек. Рулевой рейканы? Болду. Анысына да түшүп бересиз жакшылап. Мына капот, крыло алмаштырылат. Капоттун крышкасы китайский тууган. Алмашкан. 490 000, дагы жакшы кылып түшүп бересиз, а, тууган? Кудай буюрса, ооба. Көрөсүздөр, туугандар. Видеонун темасында номерди көрүп турасыздар, чалып, байланышып, анан машинаны көрүп баа кыласыздар.